Аллахтан сурайлы. Бул жер жөнөкөй жер эмес. Бул жер ар бир окуган намазыңыз канча экен? 100 000 соп. Ана мындайды эч жерден таппайсыз. Мындай бизнес ааламда жок. Ана бери урматтуу тууган, макул, таваф кыл, ооба, чарчайсың. Карасаңыз, Малайзия, Индонезиядан жүргөндөр окшошот, көрдүңүзбү? Япошкалар жүрөт, машалла. Үлгү алыңыз. Дүйнө жүзү боюнча биринчи орунда турат да, ажылык умра боюнча биринчи орунда турат да. Неге? Алар 99% баардыгы Куран окуганды билгендер да. Жети жолу таваф кылат, бүткөндөн кийин чыгып Куран окуйт, дуа кылат, ыйлап Аллахтан сурап отурат да. Э, Алла, сиз менен биз 90% Куран окуганды билбейт да. Жети жолу таваф кылат, чарчайт да булчу. Куран окуса билбейт да. Эми эмне кылабыз? Куран окуп билбейм. Зикир тарт онда. Не деп? Субханалла, алхамдулилла, Аллаху акбар, ла илаха илlallah, ла хавла ла куввата. Канчадан? 100дөн 700. 700? Көппү сага? Отуруп туруп, мен кичине таваф кылып келейин деп кетсең эле, бештен өткөрөбү, 10дон өткөрөбү, эки таваф кылсаң бүттүм деп турат да. Кел десе, бутум ооруп калды дейт. Ооба, инсан, ар бир адамдын табияты. Болбосо Кабаны карап эле отургун, өзү сооп да, өзү рахат да, урматтуу тууган. Карап отурайлы, дуба кылайлы, урматтуу. Болбосо Куранды ачып алып, башынан аягы жөн эле барактап чыгып коюңчу. Жөн эле ушул мени жараткан Алланын сөзү. Э, Алла, мени кечир, мен окуй албай калдым, окусам дагы түшүнбөй калдым. Башынан аяк жөн эле барактап коюңчу. Канча Лениндин китебин хатым кылдыңыз го, канча гезиттерди хатым кылдыңыз го. Эми келип келип жараткан Алланын сөзүнү барактап чыга албай өтүп кетесизби дүйнөдөн? Дүйнөдөн өтүп кетесиз, урматтуу тууган. Усман разияллаху анху Куран окуй берип, окуй берип, эки Куранды жыртып салган да. Сен чоң атаңдан калган Куран дагы деле турат го асынган, сары Куран чоң атамдан калган, сакта деп берген эмес. Аны Алла Таала окуп жыртып ташта, анан сооп аласың. Асып койгон үчүн күнөөкөрсүң, сен Куранды кордоп атасың. Ошондо баардыгыбыз Куран окуганды үйрөнүп, билбесек, ошол жерде ачайлы, урматтуу тууган. Убакытыбыздын көпчүлүгүн ошол жака берели. Аллах Таала алып келди бул жерге, дүйнө жүзүдөн адамдар келип атат да. Сизди Алла Таала кудум эле ушунчалык жакшы көрүп, кудду президенттей кылып алып келип койду да. 6 саатта келип түштүңүз, автобус тосуп алды, воко дегенге жайгашып, канчадан биз мына үчөөбүз болойлу, төртөөбүз, я Алла. Жооп беребиз бул күнгө дагы. Карасаң, эптеп барсам болду, я Алла, мени жетке деп ыйлап отуруп келгендер бар да, ыйлап отуруп келгендер бар. Сиз эхрамды дагы тандап жүрүп алдыңыз да, ал жактан алабызбы, бул жактан турецкийби, өзбекстандыкыбы деп отуруп тандап жүрүп алдыңыз да. Адамдар ошого дагы жок да, жөн эле жаткан шейшебин эле ороп алып келгендер бар. О, жатайын деген гостиница оюнда жок, бар мунусу жок да. Эптеп келип, ибадат кылып, тобо кылып калсам болду деген. Сафа Марвада үшүп жүрсөңүз, уктап атат го адамдар. Мыналар үшүбөйбү экен? Үшүйт, сага эле окшогон адам, фаришта эмес ол. А бирок ол бир жумадан бери уктай элек да алчы. Мачитке жатса, солдаттарды кубат, ояка жатса, солдаттар кубат, айла жок, ошол жерде уктап атат да. Ойготсоң, буттары катып калган да, муздак да. Коркуп турат да, дагы эмне болду депчи. Коркпо, тур, мынаны жеп ал десең, ушунчалык сүйүнөт, бир аптадан бери уктай элек экем депчи. Муздак замзам сууга каттык нанды салып жеп отурат. Сен тандайсың го жөн эле. Шүгүрчүлүк кылайлы, макул, баардыгыбыз убакытыбызды ошол жактан көбүрөөк өткөрөйлү. Алла Таала ушунчалык сизди тандап келди да, Алла сизди жакшы көрөт да. О, кошунаңыз эмне десе, ошо этесиң, кетип атат экен, ошол эмне дегенде болсо, ошо этесиң. Алла сизди жакшы көрдү да. Бул жөн жөн адам келе албайт, урматтуу тууган. Ошондуктан Алла сизди жакшы көрүп аткан учурда убакытыбызды бөлөйлү, баардыгыбыз көбүрөөк таваф кылайлы.